Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер, кандайсыздар? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге мыногу саргайган козуларды көрдүңүздөрбү? Саргайган келишимдүү козуларды. Гиссар козулар экен. Гиссар козулар. Дүң баада сатылат экен. Мен учурда бүгүн таксырдын короосуна келдим. Чүй облусу, Кара Балта шаарына. Булар Тажикстандан келди, а? Тажикстан. Кызылдарын тандатыпсыз. Канча карасы бар эми? Тогузтабы, сегизтабы карасы бар да. Калганы кызыл. Полный кызыл. Канча баш өзү жалпы? 117. 117. Канча эркек, канча ургачы дегеним эми? Төртөөбү ургачы болуш керек. Үчөө же төртөө да. Үчөө же төртөө ургачы, калганы эркек экен. Эркек. Канча айлыктар болуп калат эми? 4 айдан 7 айга чейин кылат. 4 айдан 7 айга чейин экен мынау козулар. Декабрьскийлер бар козуларчы, элечи. Рекламский кандай дейт? Декабрь, декабрь. А, декабрьский. 6 ай болуп калды. 6 ай болуп калыптыр да. Январский да сонун. Сүттөн толук бөлүнгөн. Мына карап алыңыздар, мынауларды. Кандай жактуу сиздерге мынаулар? Караңыздарчы, жаккан болсо алыңыздар. Негизи бир Кыргызстанда чөп зор. Албаңыздар ушундайлардан кандай болот экен? Күзгө чейин көрөсүздөр. Артка жок да кыскасы булардан. Эт десеңиздер, таджикский порода эми этке тез толот. Процесс тезирээк жүрөт. Кандай, мурунку партиялардан эмне айырмасы бар эми бул жерде? Сондай эле козулар. Өткөн партиядан саттык. Бирок тез кетти да. Спрос жакшы. Көлдөн, Нарындан, Таластан алып кетишти келипчи, мурдагы партиялардычы. Эми гисардын жакшы жагы любой климатка чыдайт да. Көлдүктөрдөн көбүрөөк алды, Талас. Көлдөн келген бир киши айтат, биздеги Арашандагы ушу Тажикстандын койлору менен аргындашып чыккан дейт го. Бар, ооба. Бул селекционный путь менен келип чыккан да. Эми бул эмне, алгандар эмне дейт эми? Бир чөп кеңири ошого багайлы дейби? Уруктук алышып атат көп, анан 20 баш, 30 баштан жөн алып атат. Өткөнгү биринчи партияны дүң эле алган бир шаардан, Бишкектен бир кишичи. Багам дейт да. А, болду. Кочкорду билет. Так. 117 баш, айлампаш, оорусу жокпу? Жок, ондай жок. Жакшы жетип келдиби булар? Баардыгын тазасын прием кылып алабыз биз. А, болду. Ушу гисар экен, төртөөсү, бешөөсү ургачы болуш керек дейт, калганы эркек экен. Көрдүңүздөр, эми баарын баа чечет, секин бааларына келели. Баалары кандай болуп калат эми? Баасы дүң бага 12,5 миңден. 12,5 миң. А, мурункудан арзаныраак коюпсуз, а? Булар отборный чогулган жакшы кочкорлор баардыгы. А, жакшылар бар экен ичинде. Чоңойгондо билинет да, дагы булар өзгөрө берет. А, мына көрдүңүздөрбү? Бил чөп кеңири, коркпой ала бериңиздер. Быйыл той жакшы болуш керек бүт эле региондордо. Канча жерге бардым, быйылкы жылга мындай көйгөй жок тоюттан. Жакшы быйылкы жылга. Биздикилер быйыл тоюттан коркпой эле. 12,5 миң сомдон сурап аттыр. Калган жагын байланышасыздар. Негизи сиздерге жаккан болсо алыңыздар. Транспортировка башка жагын өзүңүздөр билесиздер. Кара Балта шаарында Кыргызстандын бүт бурчуна кетет, туугандар. Кара Балтадан. Байланышыңыздар. Дүң баасы 12,5 миңден дептир. Тандап алса болобу, болбойбу? Болобу ал жагы? Кымбатыраак болуп калат тандаганда. Тандаган. А мисалы мен жөн эле мындай 20-30ду ортодо келишип бөлүп алайлы десе, ал келишимдүү ал да. А, болду. Ал жагын сүйлөшөсүздөр. Биз сиздерге бир ирет маалымат бердик. Байланышыңыздар, багыңыздар. Малда береке бар дейт го.